Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздар, туугандар. Бүгүн 16-январь 2024-жыл. Адрес айта кетсек, адрес Ош областы, Кара Суу районундагы, туугандар. Кара Суу базарына жеткенде биринчи светофордон оңго буруласыздар, туугандар. Киров айылына киресиздер. Киров деген айылына кирип, 5 мүнөт жүрсөңүздөр, машина менен ушул асфальт жол менен мына ушул оң жакта мойка бар экен, автомойка. Ал эми ошол жерде заправка бар экен, Россия заправкасы. Ушул заправкага жетпейсиздер. Мына ушул жолдун боюнда здание куруп жатат. Мойка менен зданиянын ортосундагы ушул мына ушул үйдөн сатыла турган адлерский тооктор бар экен, туугандар. Сиздерге бир четтен маалыматты беребиз. Бирден лайк басып кириңиздер, туугандар, колдоо иретинде. Буюрса, азыр сиздерге маалыматты беребиз баардыгын, туугандар. Мына бул ушул үйдө. Бисмилла. О, машалла. Мына ушу тооктор, туугандар. 40 мастек, 10 короз бар экен. Таза кандуу адлерский деген тооктор. Жетишип калыңыздар, туугандар. Булар баардыгы жумуртка кириптир, жумуртка тууп атат экен. Мына местасы. Ал эми бул жакта бирөөсү тууп атат. Былтыры ушундай малда чыккан экен, уже булар жашы 1 жаш болуп калган, туугандар. Ээсинин телефонунун номерин экран бетине калтырабыз. Чалып сүйлөшүп билсеңиздер болот. Жетишип калыңыздар. Өтө жакшы тооктор экен, ишеничтүү, таза линиясы дагы. Бул местасы 3-кө 6 же 5. Мына ушундай местада кабап баксаңыздар болот, туугандар. Сезон башталды буюрса. Алыңыздар бизнести, баштаңыздар. Жумурткаларын инкубаторго салсаңыздар, буюрса чөжө чыгып, чөжөлөрдү сатасыздар, туугандар. Булардын акчасын 1300 сомдон кеми бар деп койду. Оптом ценада дагы сүйлөшөбүз дейт. Ал эми бөлүп алсаңыздар, анысын дагы сүйлөшөбүз дейт. Адрести айттык, туугандар. Бул жагын астында кленка тосуп коюптур. Эртең жайында кленканы алып койсо, ичи жакшы болуп калат. Бунун сатканын себебин өзү жерси тобу калыптыр. Ошого сатып жатам дейт. Ал эми өзү дагы адилер алып калат экен. Бир 10-15тен. Бул 3-4 жылдан бери өтө жакшы ходовой тоок болуп атат. Бул Кыргызстанда кенен жайылып, жайындасы дагы каттык суукта дагы бул жумуртканы үзбөй туу берет, туугандар. Бул мындай айтканда, бул жумуртка багытындагы тооктор. Булардын жумурткалары уже 40 сом, 50 сомдон сатылып жатат. Ал эми чөжөлөрү жаңы чыккандары 1-2 күндүктөрү 150 сом, 140 сомдон сатылып атат, туугандар. Булар урууга дагы туруштук жакшы берет. Мен өзүм дагы 2-3 жылдан бери өзүм дагы багам. Быйылкы баккан ушул адлерский тоокторум 3,5 айда короздору кыйгырган. 4 айдан аз өткөндө уже жумуртка кирип тууп баштаган. Азыр жумуртка тууп атат. Мына ушулар мындай айтканда 5 айда жумуртка кирет булар. Туугандар, чалыңыздар, соодалашып көрүңүздөр. Жетишип алыңыздар. Жакшы. Акчасын 1300 сомдон бир аз кеми бар дейт. Дагы ушундай жарнамаңыздар болгон болсо, бизге кайрылсаңыздар болот. Биз буюрса колдон келишинче тартып чыгарып беребиз, туугандар. Адрести дагы бир айтып коелу. Кара Суу базарына жеткенде биринчи светофордон оңго буруласыздар. 5 мүнөт жүрсөңүздөр, жолдун оң жагында автомойка менен Россия заправкасы бар. Ошол заправканын ортосундагы көчө бар. Ошо башында, видеонун башында көрсөттүк, туугандар. Бунун сатканын себебин дагы айттык, туугандар. Жерси гигант тоок алыптыр өзү, ошого сатып жатам дейт. Өзү дагы алып калат экен. Өзү дагы бир 10ду багам дейт. Бул акабыз өзү тооктордун түрүн багат экен. Адлер, Джерси, австраловский деген тооктор багат экен, туугандар. Аракетти кылса, Алла дагы берекет берет, туугандар. Жакшы ниет кылып алыңыздар, баштаңыздар. Сак саламатта калыңыздар. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздан. Бирден лайк басканды унутпаңыздар.